Устатым гана Элмирбек, уч кыйырсыз талантың океан элең мелмилдеп, эринбей эмгек жасадың элим үчүн келдим деп. Анталап такыр барбапсың, атак даңк сыйлык бергин деп. Элирип турчу жумушка, элим гана менен эрмин деп. Эсилим кош болгон тейин эл журтуң ай айтат түбөлүгө, ай чиркин Элмирбек гана менен элмин деп. Кери сары тартып көрүнөт керемет жаздын жамалы, каптап келген ит ылаң калкыма салдың сананы. Кайгыны кайгы күчөтүп, каран түн биздин сабады. Жүлүндү жулкуп, шум кабар жүрөккө салдың жараны. Ак таңдай уулдан айрылып, ала тоо кийди караны. Ай көлдүң ээрчип бир эрдина, бизден алыстап барат караның. Кыргызды гана сүйгөн уул элең, чындыкка гана күйгөн нур элең. Таалимиң алам дегенге түнөк элең, туур элең. Жаңы эле эми башталган жаннаттан чыккан ыр элең. Кыйырсыз чексиз ааламдын устатым кыргызга берген сый элең. Асылы элең адамдын, жакыны элең ааламдын. Тогуз кырдуу бир сурдуу Токтогул элең замандын. Кыргызга кызмат кылууга устатым кылымдан жалгыз жаралдың. Шамиян дүйнө жыйбадың, шакирттер элең о жыйганың. Алыстан келген кыргыз деп, акам деп мени сыйладың. Асылым устат сен элең, атала баркаң кылганым. Телмиртип мендей байкушту, ай арман ай Теңир тоом гана эрте кыйрадың. Манастуу элдин бак элең, маңкурттарга дар элең, түптүү түркүң элинин түрүлүп аткан таң элең. Кайрымсыз экен шум ажал, устат Калыгулдай бар элең. Уккандын муңун козгогон уул кызың кантете боздогон. Шагына сынган чынардын шакирттериң окшогон. Кайран элиң канетер, калыңдап шоруңо тоздогон. Устатым улуу эр элең, улуттун багын коздогон. Ушундай улуу адамга Теңиргең наалат ким айтат, ай арман ден соолук гана берсең тозбогон. Көк жалыңдын элине көксөгөнүңө таң болду. Көдөй түндү жарыткан көдөнүң жарык шам болду. Көсөмсүнгөн чоңдордун көксөгөнү мал болду, ар элдин көзүн ээрчиген ак пейил элиң маң болду. Биримдик кетип, Кыргызстан баш башынан о кам болду. Таш сүзгүр ажал устатка дагы 5 жыл бергенде, эй, армандан кыр жол гана кылмак тар жолдуң. Каралуу болду асылың, азалуу болду жакының. Кыямат түштү башыма, курчуттуң элем жашыдым. Алыстан келип корголоп, сен элең атамдай туткан асылым. Үйлөнүп, жазгы булбулдай гүлүңдү издеп кеттиңби? Кулпурган сүйүү багына кубулжуп сайрап жеттиңби? Каймагың, эй, таттуу кара жер, ой, арман калтырбайт гана экен эч кимдин. Өнөрдүн өчтү айчыгы, өзүңдө кетти байсыры. Улуттун наркын коргойт деп уңгу кылабыз кайсыны? Кылымды куулуң жаш кетти, арман ай, кыргызым, багың тайкыбы? Улутка уулдар күйсөчү, улутун сиздей сүйсөчү. Көдөнү көңдөй төрөлөр көсөмдүк жолдо жүрсөчү. Эзилип иштеп эл үчүн, эл күлсө кошо күлсөчү. Манастын улуу максатын мээлерине түйсөчү. Эл дегенди калкалап, аёону тагдыр билсечи. Асылдың, эй, элден бөлгөн чоң ай, арман ажалга гана ажал тийсечиң. 90ду жашап, устатым, тоздурбай кеттиң чепкениң. Серкедей баштап элиңди, 80ден ашып кетпедиң. Жергелүү элиң кубантып, 70ке да жетпедиң. Эл сүйгөн кымбат өмүрдөн 50гө гана жетпей четтедиң. Кырында элең 40тын кыямат күндү беттедиң. Азаптан какшап буркурайт Асылбек Акмат бектениң. Тойбогон ажал кантейин, толук элге да ким жаят? Эй, эми Токтогулдун мектебин. Чындыктын гана тилиңе кесилди, акыйкат гана көзү тешилди. Эскертчү элең бакайдай, эссиздер кылса кесирди. Келечекке жумшадың кемеңгер акыл эсиңди, сооротчу элеңир менен сыздаган жетим жесирди. Улуттук байлык деп билем уюткан алтын сөзүңдү, тунартты кантем шум ажал туйгунун арман көзүңдү. Кыргыздан чыгып ким баштайт кылымды улуу көчүңдөй? Акылын айтып ким коштойт артыңда биздей жетимди? Береним, ой, кошполар кам жокко, ой, Кудай бейиштик гана кылсын өзүңдүн.